Болбойт, просто момент куйган жоксуңар деп. Сен көп сүйлөп атпайсыңбы. Биз силерге ишенебиз да, буякта. Чегине чыкты, а бензин мына. Сиз куюп, до конца турдуңузбу, байке, куюлбаган. Куйдум. Мен чөнтөгүмөн куюп берем Жок, сизге. сен мага принцип кереги жок, азамат. Мындай ызы-чуу болмойт деле болчу. Эмеге басыңыз. 10 литр бензин куйдук эле, куюлбай калыптыр. Карап койгулачы, көрүп койгулачы. Бизге куюлган жок деп келсе, баардыгы отрицает да. Могу Ост нефть биздин шаардын Бишкек. Саламатсызбы, урматтуу көрүүчү! Буга чейинки чыгарылышта сиз айдоочулардын мыйзам бузууларына күбө болуп жүргөн болсоңуз, бул чыгарылыш тескерисинче, кайгуул кызматкерлери айдоочунун укугун коргогону жөнүндө болмокчу. 10-сентябрь күнү саат кечки 9дар чамасында 102 кызматына чалуу түшүп, арыздануучу тарап Бишкек шаарындагы май куюучу жайлардын биринен көз боемочулукка туш болгонун билдирген. Кененирээк тасмага назар салыңыздар. Кайра мен бир жолу түшүндүрүп, ошо куюлду эле болуш керек деп ойлоп, бизде сомнение 100%. Айланган жок, куйган жоксуң деп келишет моментчи. А, хорошо деп. Келди, бир адам менен үч төртөө кетти. Сиз болсо шашып аткам дейсиз. Биз ушул жерде турганда төрт Жок, киши келди. Жок, мен уже куюлса көтөрүп калат го дедим да, көтөрүлбөгөн. Охранник күбө. Мындай Канча просто эле катар логически келди да? ойлонуп көрүңүз, эжеке. Сиз заказ куйбай койду деп момент келиш керек. Куюлган жок, кийин кеткен жок. Момент билген жок, бизде көтөрүлүп калат го, куюлса дедик да, көтөрүлбөйт. Балким, бир анча убакыт өткөндөн кийин көтөрүлүп, анан кийин шкала. Любой адам мен мага деле куйдум деп, мисалы. Сен миң жолу түшүндүрсөң, түшүнбөгөн кылат. Азамат, ошондой бизге окшогон адамдар бар экен да, болот экен да бизге окшогон. Отуруңуз, эжеке, мен сүйлөп кетейин. Бул жерден историясын көтөрүп Болот, азыр карап атасыз. Чек. Хотя бы чегиңизди алып кетишиңиз керек. Аны да берген жокмун, шашылып эки кыз иштеп аткан. Бир нече кардар ушу чек албай эле кетишти азыр. Же анан ТРКдан куйбай коюп Шашкан бойдон эме кетишти. кетип Шашып калып, калдык да. 4 сааттан кийин келген деген болбойт. Просто момент куйган жоксуңар деп. Кечиресиз. Чыгып карагыла. 3 күнгө чейин келип текшертсек болот, закондо бар. Мен куюлду болсо көтөрүлүп калат го десем, вообще жок. Азыр, мисалы, магазинге барып деле товар коробканы ачпай туруп, ичинде товар бар, алып кетип калган жок экен деген сыяктуу эле да, байке. Коробка Момент. бак открытый болсочу, мен карап эле коймокмун да. Куюлуп аткан жабык нерсем кайдан көрбөйм? Магазиндеги пустой коробка менен Көрүнбөйт. бензиндин айырмасы бар, азамат. Эгерде куюлуп калган болсо, мени бетке чапчып туруп берейин, мен ушул жерге туруп берейин. Эже, коюп туруңузчу, буякта азыр мен сайт. Сен көп сүйлөп атпайсыңбы. Биз силерге ишенебиз да, буякта куйду деп кетебиз. Анан куюлбай калса, ким силер эмелер күнөөлүү аппарат? Сиз администрация. Жанатан бери канча киши келди уже? Чоң, чынын айтчы, канча бассам кетпей атат деп келди, үч төрт келди, мен көрдүм, туурабы? А сен мындай бас, тигиндей бас деп бастырдың, туурабы? Мен көрдүм алдыңы. Мен деле канча жылдан бери бензин куям, бир эле басканда куюш керек. Алар айтып. Сиз куюп аткан учурда ошол жерде төртө счетчик айланып Атайын атты. Счетчик коюлган. Счетчик айланып атканда болду, айтып атпаймынбы, куюлду го деп кетип калдым. Болдубу же айландыбы, ошону так айтыңызчы. Жок, айланды эле окшойт, айланды эле, мен ошону куюлду деп кеттим. Бирок жок болуп атпайбы сан деле. Мейли, карап. Вот интересно. Чек кана, чек. Сиздин Чек албай Чек албай эле акчасын 80 да, бере точно. А 10 литр куйганда каймак эле болуп калат. Мен деле Кызыл машина жүргөндөн 10 литр куйсаң, любой машина өчөт. Мен өчкөн жок. Мейли, өчпөсө, стрелка көтөрүлөт. Ушу машинаны Аз болмуш. Хорошо, хорошо. 10 литр куйсаң, өчүп калат. Жок болуп атпайбы, бензин жок. Анан сиз Айтып атпаймынбы мен машина. Акча берсе, Чек чыкты. чек чыкса, Чек а чыкса, бензин биз гана. чек чыгарбай куйбай коюп, чек чыкпай калсачы, значит, анда куюлган жок. Жок, чек чегине чыкты, а бензин мына. Сиздин Чек чыгарды, сдача берди. Сиз барасыз колонкага, азыр чекти чыгаргандан кийин сиз куясыз да. Жок, неме, колонканы Алсам болбой, экинчисин алгам. Тетиги Эртең иштебей калышы. Сары вывескаларың жок болчу. Атайын сары иштебейт деген. Таптыңызбы сиз, э? Время. Так, буяктан кайра чыгарса болобу ошо чекти? Азыр. Чек бар. Жок, А мен кайда бензин мен анда? төлөгөнүм заказында туурабы чек, бирок бензин кетип болот атпайбы, ушул да кетип барчы. Чекти ошол чыгып. А мен шашып Сизге чекти чыгарып берди. Мына чек куйганым заказында. Ушул жерде жанатан бери отурам. Куюп кеткеним мына чеги. Бирок сиз кетип калып туруп, анан бир нече убакыттан кайра келгенсиз, туурабы? Анткени мен биринчиден өчөт, куюлду эле болуш керек деп ойлодум. 2000 сом чек жок деп Экинчиден, атышат элдер. мен да кунак Айтпаш керек экен да. Анан кийин өчүрсөм, мен азыр кетип калмакмын жүгөрүчү, өчпөй койду. Кайра подойти. Бирок куюп атканда эле сомнение, вообще үйүнүн уккан жок, шырылдап тырылдап. Бул менен сурады. Мындан да сурады. Уктумбу? Шыркыраган уктум. Киргизип туруп Жок. коюп атпайсыз. Пистолетти алсам дагы эчтеке. Шкала вообще көтөрүлбөй койду. Цифралар алмаштырды. Цифралар. Цифралар жылды, значит. А жок, брат. Анан кандай бензин? Мени чыбал дейсиңер. Какшып жатып калган го. Жок. Какшып жатып алган жок. Негизи чекти алыңыз деп бир жолу эскертүү бериш керек да, албаган учурда деле. Салдыңыз. Айтып. Бир камчылап айтат, жок. Байке, карап турган турбайсызбы? Иә. Карап турасыз. Карап Көп карап качан турасыз? Бирок куюлган жок окшойт деп атпайбы, жок болот. Жок. Сиз басып алып турасыз, рычаг еще басылбай калса бир жолу. Жок, басып айтпадым, вот бассам, эчтеке жок, бир бассам, цифрам кетти, бирок тияка шыркыраган жок, алсам сухой, кетип калдым деп Көпкө атпайбы. турбайт болчусуз мындай эметпесечи, чынында. Мен деген цифра бүткөнчө турдум да, цифра бүткөнчө турдум, бирок бензиним жок. Көрдүңүзбү, цифра? Колонкаң куйгандан кийин минтсең дагы Мен башынан камчылап эле бензин агат да, эшик камчылап бензин Болду. агат. Мына, көтөрдүңүз даже, көтөрдүңүз шланг. Аккан жок. Шлангда эчтеке аккан жок. Аккан жок да. А мен Сиз караганда жоксуз. Мен мынтип эле айтам, куюп алдым деп эле кеттим, мен куюлду эле деп кетсем, жок болот. Шлангты көтөрдүңүз обычно почти. Мен куюлду деп эле кеттим. Кеттик. Туурабы? Сомневаться эте берди. Болбосо сразу келмекмин да сага. Ошо сразу кетпей эле Сомневаться кетип эте берди. атасыз. Ооба, мен куюлду деп ойлогом. Сиз куюп до конца турдуңуз, байке, куюлбай. Куйдум, бирок куюлбаптыр болуп атпайбы, түшүнбөй кеттим. Же болбосо сразу келмекмин да, билсем, билген жокмун да. Жок, колонка Бензин жок. ачылды, бензин. Отпуск болгон эмелерчи, байке, мыякта уже зафиксированный. Жок, кана бензин анда, бензин кана? Силер айдап койсоңор, жок да, 4 сааттан десеңер. Силер көп жака чейин барып келген. Силер эмиген болуп канады атасыңар 4-тө. Конечно. 15 мүнөттөн кийин келип. Жок, турбайсың, дагы бир жолу айтайынчы сага. Бензин куюлбаган, точно билсем келмекмин. Куюлду го деп кетсем, куюлбаптыр. Кандай кыласыздар? Жазабыз. Ранжировать, да? Колонка 740. 540. Такси эмессиңби? Мен чөнтөгүмөн куюп берем Жок, сизге. Сен мага принцип кереги жок, азамат. Где бензин, вот скажи мне. Мен каяктан билем эми силердин багыңарда бензинди? Куюп берейинби? Мага Керек. Ушу А эмнеге ызылдап атасыздар, кереги жок деп кеп атасыздар? жок. Где бензин? Куюп кетпедиңиздер. Кардарлар. Куюп кеттиңизби, байке? Көтөрүп шлангини еще. Бул биринчи эле жолу болуп атабы, байке, мындай? Мындай өзүчө болмойт деле болчу. Биринчи жолу болуп атат демек, э? Ооба, мен иштегенден бери биринчи жолу болду. Сиз канча болду иштегениңизге? 2 жыл. А бул колонканы ремонтко бересиздерби негизи? Бул оң эле ремонт. Оң эле. Оң эмес экен. Биз келгенден охранник турат, оператордор, үч төртөө кардар келди. Колонка иштебейт, колонка иштебейт, бензин кетти. Экинчи мындай болбойт деген ишеничтесиз, э? Обыкновенный рычагты баспай туруп алышат. Куюп эле атышат, келишмек да. Уже канча, бул жерге минимальный бир 500 машина келет да, мындайча айтканда. Анан келишмек да, хотя бы ошонун 500 машинанын бирөөсү келмек да, а келип атышат бирөөсү дегендей. Түшүнүктүү, байке. Мына, басып атам, үч, төрт. Эми азыр чыдай туруңуз, аппарат тияктан ишитип. Силердин аппаратыңар не то, үч төрт бала келди. 5 мүнөт турган үч төрт бала эже кетпей атат. Мына, тиги байке өчтү, тиги. Мына, эми кетти. Эми басыңыз. Эми басыңыз. Кайра кое берип басайын, басып. Коюп басыңыз. Мына, эми кетти. Эми мына ушинтип карап. Мындай болуп кетти. Мондай болуп кеткен эмес. Цифра кеткен, бирок бензин менин колума дуруңдап турат го. Цифра кетсе. Я мага өчпөдүңөр беле, өчөт. Цифра кетсе кетет да, байке, кетип атат Кеткен да. жок, гарантия. Азамат, сен жүрбөй эле кой. Эй, азаматтай, кара, бензин агып атканыңарды көрдүңбү? Сухой, сухой. Бензин жок деп дагы керек. Жеке сиз алдыңызбы? Колунан өткөрүп билбей атат. Себеби силер чакырган себеп, карап бергиле, видеоду ачып бергиле десең, эч ким чыкпай койду да. Эртең менен келиңиз, эртең. Мына, бензин агып атат, сухой болду да монткенде дагычы. Эми Мен монда кармап зажиганияны ачсаң, зажиганияны ач. 100% дефект. Ач зажиганияны. Көрүңүзчү эми. Көтөрүлөт азыр, көрөсүз. Уже айдадым мен көп жака чейин. Бул минтти да, мынткенден кийин че то акчу элем, аккан жок дейт да. Аккан жок дейт да. Ылдаган жок депчи. Билбейм, шашып кетти эле, кетти. Мына, өчтү. Көрдүңбү? Мына, көрдүңбү, өчтү. Бул сразу өчүп көтөрүлдү, көрдүңбү? Не кылып атат? Өспөйт. Бияка Конечно, үстүнө куйса, көтөрүлөт да. Жок, мына өстү, мына көтөрүлдү. Азамат, сен улам улам эле. Хорошо, чечилди. Как не пойдет? Анан 10 литр куйган мен, 5 литр эмес.